Aymak, Ayılçarba. Bilim berüü, işkerlik, inovasyalık dolboorlor. Ölkönün jana insandın önügüüsü. Jamaattık medyanın el sobol programmasında. Ar şarşembi 13.00 jana cuma 12.00. Bizge Facebook, YouTube'dagı jamaattık medya barakçaları arkılığı koşulunuz. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Утман күнүңүз менен көрөрман жана угарман, жамааттык медиа студиясында Эл Собол программасы өз эфирин баштайт. Эфирде мен Айгерим Котбеков алып баруудамын. Биз бүгүн баланын тилинин кечигүүсү туурасында сүйлөшөбүз. Ал үчүн студияга психолог Мурзада Нурбаеваны чакырганбыз. Утман күнүңүз менен, студияга кош келдиңиз. Рахмат, саламатсыздарбы. Негизи балдардын тилине чыгуусуна таасирин тийгизген көп факторлор бар экени айтылат. Анан психологиялык жактан кайсыл себептерден улам алардын тили кечигип же чыкпай жатканын айтып берсеңиз. Негизи факторлор көп. Анан мындан улам деген эле бир так жооп жок. Бирок көптөгөн факторлордун негизинде кечигүүлөр өзгөчө азыркы учурда бул акыркы умунда 4-5 чыкса дагы кеч тили чыга элек балдар аябай көп кездешүүдө. Бул темада дагы көп кайрылышат. Негизи азыркы учурда эң биринчи эмне үйдө диалог жок да. Ата эне менен баланын ортосунда диалог жок. Биз мисалы кичинекей кезибизде кандай айылда чоңойдук да, анан кечке эртеден кечке чейин көчөдө ойноп балдар менен, анан ал жакта кааласаң каалабасаң дагы сөздөрдү үйрөнүп, жаңы сөздөрдү да, анан ойногондо дагы биз жанагы топуракта ылайдан бирдемелерди жасап, үй куруп, адамдарды жасап, анан деген жанагы таякчалардан эле кишилер жасап, бири бирине сүйлөтүп, ушинтип ойночу эмеспизби? А булардын баары биздин ошол жалпы моторикабызга, анан ошондой эле майда моторикабызга аябай чоң салым болгон да. А азыркы балдарда андай жок да, алар эшикке чыгып антип кошунанын баласы менен ойномой жок. Анан ал жок, анын жанында ата эне менен дагы диалог жок да. Эртеден кечке чейин бакчада болот. Анан деген азыр көптөгөн бакчаларда дагы жанагындай чоң экрандарды коюп коюшуп, мультфильмдерди коюп берип коюшат экен да, тилекке каршы. А булардын баары ошо баланын тилинин таасирине тийип атпайбы? Бул эң биринчи кечигүүсү, баланын тили кечиккендиги, бул майда моториканын иштебегендиги да. А майда моторика дегенде бул биздин манжаларыбыздык да, манжаларыбыздын учтарындагы нервтер. Бул ошол сүйлөө речине жооп берген мээнин бөлүкчөсү менен тыгыз байланышта. Эгер баланын майда моторикасы өнүкпөсө, тили өнүкпөйт, тилинин өнүгүүсү кечигет. Тилинин өнүгүүсүн кечиксе, анда баланын интеллектинин өнүгүүсү дагы кечигет да. Тил менен интеллект, майда моторика тыгыз байланышта. Сиз айтып жатпайсызбы, ошо 4 жаштагы балдар сүйлөбөйт, 5 жаштагы деп, ушул учурда ата энелер мисалы тили эле кечигип атат деп, башка жагы баардыгы жайында балам кадимкидей сөзгө түшүнөт деп ойлоп алышканы дагы катачылык болсо керек. Сиз айткандай, эгер ал тилинен кечигип атса, аң сезимден да артта калып атат дегенди түшүнүп эртерээк алектениш керек, э? Ооба, сөзсүз түрдө. Себеби бизде кандай эми бала менен көп баягы алектенбегендиктен 4 жашында бала кандай маалыматтарга ээ болот, ал боюнча дагы маалымат жок да ата энеде. Анан бунун деген атасы ошондой кеч сүйлөгөн, анан кошунанын баласы деле ошентип бишке чыгып анан сүйлөп кетиптир, тиги досторубуздун деле баласы ошентип эле сүйлөп кетиптир өзүнөн өзү эле деген, анан ал кошунанын бул кошунанын баласына салыштырып эле жүрө берет да. Азыркы муунда өзгөчө, акыркы муундун балдары ар бири өзгөчө да. Аны бири бири менен салыштырып, анан ага биринчи балага жасаган нерсени экинчи балага жасаган такыр туура эмес болуп калышы мүмкүн да. Андыктан ооба, сүйлөбөй сүйлөбөй жүрүп туруп бешке чыкканда дароо прям шатыратып сүйлөп кеткен балдар бар да. Анын биякта башка факторлор бар. Мисалы кээ бирки балдар жанагы билингвалдар да, эки тилде сүйлөп чыккан балдар, азыр бизде ошондой да, орусча кыргызча аралашта. А булар да бир аз башкача иштер жүрөт да, мындайча айтканда алар баарын калып алып туруп, анан кийин эгер мээсинде эч кандай маселе жок болсо нерв тараптан да, анда алар ошентип чыгып кетиши мүмкүн. А бирок буга эч ким гарантия бербейт да. Андыктан бала 3 жашта уже так сүйлөп калат.
2 жашта түшүнүксүз, бирок сүйлөйт, сөздөрдү чыгарат да, бирден-бирден кылып. 2 жашта сөздөрдү чыгарбай, 3 жашта уже сүйлөмдөр менен сүйлөп атса, анда сөз түрдө кайрылыш керек да. Адистерге атене мындай кайненем айтты, анан кийин чоң апасы айтты, анан кошунасынын баласы ушинтип сүйлөп кеттир деген нерселер менен жашаса, анда балага бир гана зыян келтире алышы мүмкүн да. Тилдин чыгуусундагы жана моторика жана крупный моторикалар боюнча айтып жатпайсызбы? Ушуну кененирээк түшүндүрүп берсеңиз, мисалы эң биринчи эле бала менен диалог жок дегенде алар менен чоң адамдай болуп сүйлөшүп качан башташ керек? Анан майда моторикада да жөнөкөй үй шартында мисалы кайсыларды кылганда майда моторика Майда моторика менен чоң моторика дегенде бул кандай жалпы моторика бул? Майда моторика бул кичинекей булчуңдарды иштетет да. А чоң моторика, жалпы моторика бул чоң булчуңдарды. Биринчи бала төрөлгөндө кандай болот? Ал денесин кыймылдатып баштайт да. Буттарын тыпыратып баштайт да. Бул баланын чоң жалпы моторикасы иштеп жаткан деген. Бала өзүн денесин таанып, изилдеп баштатат да. Буттарын тыпыратып баштайт, анан колу менен умтулуп баштайт да, мойну токтойт. Булар жалпы моторика толук жакшы өнүкпөсө, мойну токтобосо да, бутун жакшы тыбырчылатпаса, бала жанагынтип жерде жөргөлөй албаса, анда моторика, майда моториканын иштөөсү кыйын болот да. Андыктан биринчи майда моторикасын жакшы өнүгүүсү үчүн биринчи жалпы моторика жакшы өнүгүүсү керек. Ал баланын жанагы өзгөчө эмне себептен массаждарды алат. Ал ошол денеси жакшы өнүгүп, анан кийинки этаптагы өнүгүүлөр жакшы жүрсүн деп да. Эгерде бала бутун жакшы тыпырчылатпай атса, жөргөлөй атса дагы, анда дагы мындай этияттанып, адиске кайрылып көрсөтүп коюусу жакшы да. Анан бала өзү мойну токтоп, буту токтоп, токтоп дегенде өзүнүн бутуна туруп да, колдорун башкара алганда, түз мындай жыгылбай баса алгандан кийин баштап, анан уже бала эмне кылып баштайт? Колу менен баягы бүт нерселерди өзгөчө жердегини, бүт баарын оозуна сала берет да. Бул процесс бардык эле балдарда бар. Анан бул көп ата-энелерди мындай кыйнаган процесс да. Ошол учурда көпчүлүк ата-энелер ойлоп калышат, бул дайым эле ушинтип жерден ала береби деп урушуп, ал узуна салгандыгы үчүн ушундай нерселер, көрүнүштөр болот да. А бирок бул жерден алып узуна салган процесстен бардык бала өтөт да. Бардык бала өтөт, бул норма, бул болуш керек болгон нерсе, себеби балдар кинестетик болушат да кичинекей кезинде. Алар ошол нерсени, ар бир нерсени алып даамдап, баягы кинестетиктер ошол сезимдери аркылуу, денеси аркылуу, баягы ощущениялар аркылуу таанышат да дүйнөнү. А бул эмне экен, ал эмне экен деп ошондуктан баарын сала берет да. Болгону бул жерде атене бир аз колдоп, мунусуна колдоо көрсөтүп, шарт түзүп берип коюу керек да, баягы коркунучтуу, өтө зыяндуу нерселерди салып албасы үчүн. Бул нерседен өтпөсө, анда кийинки этабында өнүгүү жакшы болбой калат да. Андыктан бул учурда сөз колдоо көрсөтүү керек. Уже колу менен бир нерселерди алып оозуна салып баштайт, башка нерселерди кармап баштайт, эмне болуп баштайт? Майда моторика иштеп баштайт. Бул учурда өзгөчө жанагындай үйдө, мисалы үй шартында деп кеттиңиз, баарыбыз да эле күрүч бар, ар кандай жемиштер бар, жаңгактар бар. Биринчи чоңдордон баштап, мисалы жанагы кургатылган өрүк менен кургатылган кайноолону мисалы коюп туруп, аралаштырып, муну экиге бөлүштүр. Өрүктү оң жака, кайноолону сол жака. Деп бала биринчи мындай жалпы кармайт, бүт бармактары менен, банжалары менен кармап бөлүштүрөт. Анан акырындык менен 3 бармак, анан кийин мындай кылып, бул ар бир манжа өзүнчө, өз алдынча иштегенде дагы жакшы өнүгөт да. Ал кайноолу менен өрүктү дагы да кичинертип, жаңгактарга кичинекей, анан кийин нокот, гречка, күрүч, ошол сыяктуу баардык нерселерди бириктирип, буларды бөлүштүрөйлү үй шартында. Анан өзгөчө балага калем карматып, бизде калем карматуу түшүнүгү мындай өнүккөн эмес да. Качан бала жанагы мектепке даярдоочу уюмга барганда, же болбосо мектепке барганда калем кармаш керек деген бир пикирлер бар да. Канчалык бала эрте калем кармаса ошончолук жакшы да. Себеби калем кармаганда дагы баланын майда моторикасы иштейт, өзгөчө бул жердеги нервтер. Анан
кагаз берилбейт балага, ошондуктан анан бала эмне кылып баштайт? Дубалдарды чимелеп баштайт, жанагы килемдердин үстүнө булгап баштайт да, анан эмне болот? Ата эне менен бала ортосунда уруш талаш тартыш да, эмне боедуң, эмне чийдиң, бул деген итальянский обой, бул деген кымбат обой башталат да. Андыктан мүмкүн болушунча балага кагазды бергенде дагы баягындай чоң кагаздарды берүү жакшы, дагы да жакшыраак да. Себеби эми А4 кагазы ал стандарт кагаз да. Жанагы 3 жаштан кийин кеч деген китепте айтылат да. Стандарт кагаздар стандарт балдарды өстүрөт. Стандарт кагазда сүрөт тартканда ала стандарт бала болуп чыгат да. Канчалык чоң баланын мейкиндиги канчалык чоң болсо ошончолук жакшы да. Керек болсо, эгер шарты болсо ушундай чоң бир моундай столдун размеринде мисалы кагаз канчалык чоң болсо ошончолук бала чимелеп кенен мейкиндикте чимелегени бул бир гана тилдин бир гана майда моториканын эмес ошол эле учурда ой жүгүртүүнүн сын баягы critical thinking деп коебуз го критикалык ой жүгүртүү деп критикалык ой жүгүртүү ушул сыяктуу нерселерге дагы аябай чоң салымы пайдасы бар да. Кичинекей колдор менен жанакы майда мисалы күрүчтү же башка жашылчаларды бөлгөн бул майда моторикага эле эмес, анан көңүл буруусуна, башкаларды өңдөрдү айырмалай алуусуна, мунун баары бири бирине байланышта болгон көндүмдөр экен да. Ооба, сөзсүз. Бул негизи бизде ар бир эле кыймыл аракетибиз тин артында биякта мээде болгон процесс жатат да. Мээдеги болгон нейрондук байланыштар, бала канчалык көп аракеттенип, көп кыймылдап өзгөчө жанагы үйдө мисалы балдар чуркайт го, ары бери чуркаса тыйган эле аракет кыла беребиз да. Чуркаба, аны сындырасың, бияка тиесиң, башың бурчка тийип сынат деген сыяктуучу. А бул бала ары бери чуркагандыгы ал бала ошол элементардык түрдө координациясын өнүктүрүп аткандыгы да. Денесинин координациясы канчалык жакшы өнүксө ошончолук бала өзүнүн денесин башкара алат да. Мисалы кээ бир балдар бар да, аны биз эме деп коебуз да, палпыс деп коебуз. Түз жолдо деле баратып жыгыла берет да. Ал баланын координациясы жакшы өнүккөн эмес да. А координациясы жакшы өнүкпөгөн көбүнчө гиперактивдүү балдарда координация жакшы өнүкпөгөн. Ооба, координациясы жакшы өнүкпөсө, демек бул келечекте балада гиперактивдүү баланын гиперактивдүү болуусуна дагы алып келүүсү мүмкүн да. Ошондуктан мисалы биз гиперактивдүү балдар менен иштешкенде көнүгүүлөрдү жасачубуз да, ал балдар менен күндө келет, эртең менен баягы түптүз линияны сызып коебуз. Ошол түз линияда баса албайт да бала, түптүз баса албайт. Бияка кулайт, оңго кулайт, солго кулайт, жөнөкөй эле линиянын үстүндө баса албайт да. А биз кичинекейибизде ал түз линияны жөн эле басып, жөн эле жанагы дарактарга, алмаларга чыгып жечү эмеспизби? Ошондуктан бизде анчалык маселе жок да. А азыркы балдарда элементарно жөнөкөй түптүз линиянын үстүнөн басып өтө албайт да. Ары кулайт, бери кулайт, чыгып кетет, ашып кетет линияда, тегиз басуусу кыйын, ошончалык кыйын да. Азыр мен сизге айтып атам, сизде ал маселе жок болгон үчүн көп түшүнбөшүңүз мүмкүн. А бирок бир гиперактивдүү бала үчүн бир линияда 5 метр линия түз линияда басуу ошончалык кыйынга жатат да. Негизи балдарды мисалы бул убагында жанакы баардык этаптарда өтпөгөндөн улам буларга келип отурат да. Мисалы майда моторикасын, чоң моторикасын өнүктүрбөй, мисалы бала билбейм 6-7 айында жүргүлүш керек болсо ошондон өтпөгөн болсо буларда андан ары алар калыптанбай атат. Ооба. Анан бизде балдарды көп бастырып кыймыл да кылбай көп учурда көтөрүп жүргөн учурлары бар, анан коляскаларга салып алып сүйрөгөн деп бастырбайчы. Бул дагы ошол кайсы бир деңгээлде таасирин тийгизеби? Баланы 2 жашына чейин мүмкүн болушунча көп көтөрүү керек өзгөчө ата энеси тарабынан. Апа бала менен апанын денеси канчалык бири бирине тийсе ошончолук баланын өнүгүүсү үчүн жакшы да. Бала дүйнөнү биринчи эле апасынын ошол териси аркылуу тааныйт да. Апасынын терисинин жанында экенин билип, сезип, канчалык жумшак, канчалык жылуу болсо ошончолук бул коом коопсуз, мен демек коомго ишенсем болот. Демек мени коркунуч күтпөйт. Демек мени коопсуз, ишеничтүү, жылуу коом күтүп турат. А бизде кандай мисалы төрөп коюп, кээ бири кыркынды эле чыгарбай эле эмне кылып атат? Миграцияга кетип калат да.
Анан кийин жанагындай тынчсыз, чочулаган, коркок балдар келип чыгып атат да. Алар апасынын денесинен ушунчалык алыс, ошол жылуулуктан ушунчалык алыс, алыс болгондо анан бул коом демек мен үчүн кооптуу экен. Бул дүйнө мен үчүн кооптуу экен. Мени ар кайсы минутада, ар кайсы секундада коркунуч күтүп турат экен. Ошондой сезим туюлат да балада. Ошондуктан 2 жашка чейин көп-көп көтөрүш керек, көп-көп кочакташ керек да, мындай көтөрүш керек дегенде, качан жакындык болот дене менен көтөргөндө да апалар менен көбүнчө. Анан мен көп айтам да, бизде өзгөчө региондордо ыйлабаган баланы деле көтөрө берет экен, ыйлабаган баланы деле эмизе берет экен деп улуу мундар ушундай бир критикаларды айтып калышат да келиндерге, жаш келиндерге. Жок, булдай критика эч туура эмес да. Ооба, көтөрүш керек, ыйлатпай туруп көтөрүш керек да. Бала качан бир нерсени ал эми бала качан ыйлайт, белгилүү бир муктаждыгы болгондо ыйлайт. Жөндөн жөн эле ыйлай бербейт да. Же курсагы ачканда ыйлайт, же болбосо апасынын кучагына келгиси келгенде ыйлайт, булганып алса ыйлайт, уйкусу келсе ыйлайт. Эң башкы жаңы төрөлгөн баланын муктаждыктары ушулар да. Ошондо гана ыйлайт. Бала мисалы убактысы келгенде эмиш керек да. Анан аны ыйласа эмизем, качан ыйласа эмизем деп күткөндүн кереги жок да. Убактысы келди, эмиз. 2 саат мурун эмген, уже курсагы ачыктай болуп калды. Эне деле түшүнөт да бул учурда. Ал ыйлаганга жеткирбей эле бериш керек да. Бул качан ыйлаганда апасы эмиси, демек мен өзүмдүн каалоомду, өзүмдүн муктаждыгымды кандырыш үчүн мен ыйлашым керек экен. Ошондо гана мага көңүл бурулат экен, ошондо гана менин муктаждыгым кандырылат экен деп. Мындай ушул кезден баштап уже балада жанагы калыптанып баштайт да түшүнүктөр. Бул көйгөйлүү жүрүм турум деп айтылат да, бул ыйлап анан мындай истерика чыгаргандычы. Ооба, ооба. Жана сиз айтып аткан жаңылыш пикирге кошумча, бизде дагы эгер кичинекей баланы көбүрөөк көтөрсө колго көнүп калат деген көз караш дагы бар го, көбүрөөк колго алып көндүрбөйлүк депчи. Ошон үчүн дагы колго көбүрөөк алгандан качып тынчыраак жаткызганды жакшы көрүшөт болуш керек. Ооба, эмне себептен бала колго көнүп калат деген коркуу бар? Менин оюмча, менин жеке пикирим да, бала ошол 2 жашка чейин ошол базалык эң башкы муктаждыгын, эң маанилүү муктаждыгын кандырып алса, 2 жаштан кийин ал жармашпайт апасына. Себеби ал ошол толуш керек болгон жери толду да. Бизде кандай толбойт, толбогондуктан 2 жашкадан өтсө деле, 4 жашта деле, 5 жашта деле жармаша берет да апасына. Себеби баягы жер толгон эмес, ал бала дагы деле ошол жерин толтургусу келип атат да. Мындай бир мына кружканы эле элестетели, ошол ичиндеги толуш керек болгон нерсе кружканын эмесинде да, көлөмүндө. Анан кичинекей эле суу бар, бирок бул кружка толуш керек да. Анан ошол 2 жашына чейин толбосо, 5 жашка чейин деле толбосо, 6 жашка чейин деле толбосо, мындай жармаша берет да, толтуруш керек да ал нерсени. Ошону толтуруш үчүн улам жармаша берет. Бул толуп калса уже болду, ал 2 жашка чейин толуп калса эртең 3-кө 5-ке чыкканда жармашпайт да. Толбогондуктан ошондуктан анан ал эми бул муктаждыгы да баланын, дене контакт бул муктаждыгы, ал мындай азык сыяктуу, курсагы ачканда тамак жегендей эле сыяктуу да, денесинин азыгы. Буну алыш керек да, сөзсүз албаса болбойт да. Алыш керек болгон үчүн бала башка сурагандын жолун билбейт да. Ал тили чыга элек бала да, 2 жашар, аны мени көтөр, мен ал менин муктаждыгым деп айтпайт да бизгечи. Анан эмне кылат? Ыйлайт да. Анан муну жасап көрөт, аны жасап көрөт, мынтип көрөт, анан кийин бул көтөр деп аткан турбайбы деп анан кийин бизде койгону болот да. Демек анда 2 жашка чейин түшүнүктүү, ал учурда көпкө бала менен кучактап көтөрүп мындай байланыш түзүш керек, андан кийинки физикалык активдүүлүктө. Демек эми жетиштүү деңгээлде аны чуркатып, бастырып ойнотуш керек. Ооба, ооба, уже бала мисалы менин балам 10 айында уже басып баштаган да. Кээ бир балдар бар, эрте басат, кээ бир балдар 1 жаш, 1 жарым жаш, ар кандай. Бирок 2 жашка келген бала уже басып калат да толугу менен. Анан бул учурда көп-көп өзгөчө табиятта алып чыгуу. Мисалы медиктер айтып калышат, 11-ге чейинки күндүн нурундагы сөздөрдү алуу керек депчи. Бул учурда көп-көп үйдө камалып, төрт дубалдын эле айланасында эч нерсе жок, биякта экран, телевизор, компьютер, планшет, гаджет, булар баланын өнүгүүсүн мындай кечтендирип коет да.
Канчалык бала табият менен тыгыз байланышта болсо, таза аба, жанагы жашыл түс, табияттын өзүнүн түсү, мисалы, жашыл түс карандаштагы түс бир аз башка да, карандаш менен көрсөткөндө. А жашыл түс ушул деп, мисалы, бакка алып чыгып даракты көрсөткөн бул такыр башка да. Анан ошону бала кармап көрөт. Кинестетик деп атпайбы? Балар кармап көрүп ошол сезимдери, бул ощущениялар аркылуу таанытпайбы? А бул нерсе такыр башка эффектти калтырат да. Ал тем более баланын мээсине таандык нерселер да. Ошондуктан ушундай түрдөгү үйрөнүүнүн, ушундай түрдөгү табиятта болгон диалогдун таасири, ал оюндун да өзгөчө, жөнөкөй эле баскандын дагы таасири башка да. Балдарда өзгөчө, эркек балдар аябай активдүү болушат. Меники эркек бала аябай активдүү. Үйдө бул учурда өзгөчө алардын баягы энергиясы ашып ташып жаткан учурда, энергиясы ашып ташып жаткан учур дегенде алардын, алар дүйнөнү таанууга, кабыл алууга, үйрөнүүгө ушунчалык энергиясы көп болуп турган учурда, андыктан канчалык чоң мейкиндикте болсо ошончолук жакшы. Бизде үйдө кандай жер там же болбосо жер там болсо бир аз жакшы. А көнчө беркинде көп кабаттуу үйлөр болуп атпайбы? Ал жакта шарт жок да, ары чуркаса аны сүзөт, бери чуркаса муну сүзөт да. Андыктан канчалык көп эшикке алып чыгып, бала канчалык кеңири мейкиндикте ары чуркап, бери чуркап жыгылсын, ал мындай ал жака баспа жыгыласың, бул жака баспа ылай болосуң эмес, ошол нерселерден өтүш керек да бала. Ошондо гана анан кийин эртең 6-7 чыкканда мектепке баратканда түз эмес, жанагындай жаман жол болсо дагы бала жыгылбай басат да. А кичинекей кезинде жыгылбай эле эч нерсени сүзбөй түптүз басып ошентип атса, эртең мектепке кетип атканда тегиз жолдон дагы жыгылып барат да бала. Демек бул өнүгүүлөр түшүнүктүү. Эми тилинин чыгуусуна, диалогко кайтып келсек, диалог жок деп айтып калдыңыз. Диалог качан башталыш керек, кантип башталыш керек? Мисалы, айрымдар ал кош бойлуу кезде эле бала менен сүйлөшүп, аны менен байланышты түзүп баштаса, кээ бири атайын баланын тилин чыкканын күтүп, анан тили чыкканда сүйлөшүп баштайбыз дегендер бар. Качан башташ керек? Негизи ошол түйүлчүк түйүлгөндө эле башташ керек да. Себеби бала уже апа менен байланышта да, апа аркылуу бүт нерсени сезип, бүт нерсени түшүнүп, бүт нерсени кабыл алып турат да. Андыктан мындай күтүп, бир аз бул баягы көнүмүш нерсе болбошу мүмкүн, бир аз ой эч ким жокко кантип сүйлөшөм деген сыяктуу да. Сүйлөшүүнүн эч кандай зыяны жок, канчалык эрте болсо ошончолук жакшы. Анан төрөлгөндөн кийин ал азыр түшүнбөйт ата, эмне деп сүйлөшмөк элем деген көйгөй болушу мүмкүн да. Жок, балдар баарын түшүнөт. Алар ооба сөздү түшүнүп, сизге ошол сөз менен жооп бере албашы мүмкүн, а бирок алар көздөрү менен өздөрүнүн сезимдери менен билдирет да. Мисалы, бир нерсени жасаганда ушул жагып тур, күлүп атат дейбиз го. То есть ал түшүнгөндүгүн, ооба мен сени менен, мен сенин айтканың мага жагып атат же болбосо жакпай атат дегенде эмне кылат? Дароо көзүндө бул мимикалар менен билдирип коет да. Андыктан түшүнбөйт бала, азыр кабыл албайт деген нерсе жок. Ал нерсе болгон дагы эмес, болгону бизде түшүнүк болгон эмес да ал тууралуу. Андыктан сүйлөшө бериш керек. Бул бала 6 айга чейин ошол бардык тилде бар түшүнүү, кабыл алууга даяр болуп төрөлөт экен да. Анан кийин уже 6 айдан кийин эң көп уккан, өзгөчө апасынан уккан тилди өздөштүрүп баштайт да. Анан ошол тилди дагы да өнүктүрүп, эми уже башка тилдерди укпай калды да. Кайсы тилди көп угат? Мисалы, биздин эле мисалды ала турган болсок, бизде кыргызча, орусча. Экөөнүн арасынан дагы апасы кыргызча сүйлөсө кыргыз тилди жакшы өздөштүрүп баштайт, орусча сүйлөсө орус тилди жакшы өздөштүрүп баштайт да. Ошо тил боюнча айтып калдыңыз. Эми демек тили жакшы чыкканга чейин балага бир гана тилди айтуу туурабы? Сиз айткандай, азыр орусча, кыргызча, кээде ютубтагы видеолордун таасиринде англисчеде сөздөрдү айткан учурлары болуп атат. Анан биринчи тили чыгып алганга чейин бир тилде сүйлөш керекпи? Бул тил боюнча өзгөчө ошол көп тилдүү балдар боюнча дагы деле изилдөөлөр жүргүзүлүп келет да. Анан ар кайсы изилдөөнүн ар кандай жыйынтыгы бар да. Мисалы, буга чейин эки тилде өнүккөн балдардын баягы академиялык жетишкендиктерде төмөн көрсөткүчтөр болот деген жаңылыш жыйынтыктар дагы болгон да. Натыйжалар кийинки изилдөөлөр бул нерсенин уже жаңылыш натыйжа болгонун алып чыгышты да. Бул жерде балада 12 жашка чейин
тилге жооп берген бөлүкчө, бул жакта бир бөлүкчө болсо, ал бир тилде сүйлөсө дагы, эки тилде сүйлөсө дагы, үч тилде сүйлөсө дагы ошол бир бөлүкчө болот да. Азыр мен айтып берем, анан уже ар ким жыйынтыгын өзү жасайт да, жакшыбы, жаманбы дегенче. Анан бала бир тил менен чоңойсо, бир бөлүкчө иштейт. Анан кийин 6 жаштан 12 жаштан өтүп, экинчи тилди үйрөнөм десе, анын жанында дагы бир бөлүкчөнү аракет кылып иштетиш керек болот да. А бул бир аз кыйындыкка жатат. Эмне себептен картайганда тил үйрөнүш кыйын деп көпчүлүк айтышат да? Себеби буга чейин такыр иштебей аткан бөлүкчөнү иштетип, аны аракеттендирип баштайт да. Ошондуктан кыйын болот да. А бул жерде бала дароо ошол тил менен чоңойсо, аны дагы өздөштүрүп мындай кыйынчылык жара албайт да. Тескерисинче жаңы изилдөөлөрдө 2 жана андан 3 тил менен чоңойгон балдарда бир учурда 1-2 жумушту бирдей аткарууга жанагы мүмкүнчүлүгү бар бирдей аткарууга потенциалдуу балдар болуп чыгыптыр да. Алар мисалы кээ бир адамдар бар да, бир учурда бир эле жумушту жасайт да. Бир нерсе сурай калсаңыз дагы туруп мен иш кылып атам деп такыр жооп бере албайт да. Себеби бул жака алаксаса бүттү да, бияктагы концентрация жумушу уже бүттү. А бул эки тил менен чоңойгон балдарда бир учурда бул жумушту дагы анан экинчи жумушту дагы алып кетүү потенциалы бар болот экен да. Анан бизде азыр дагы жыйынтыктоо иретинде айтсак, ошондо баланын тили жакшы чыгышы үчүн ата энелер эмнелерди эске алып, кандай кеңештерди бересиз? Эң биринчи баланын тили жакшы өнүгүүсү үчүн ошол жалпы моториканын жакшы өнүгүүсү керек деп айтып кеттик. Жыйынтыктай турган болсок да, жалпы моторика жакшы өнүксө, демек майда моторикасынын өнүгүүсүнө жакшы шарт болот. Анан майда моторика дегенде азыркы учурда баягы буга параллелдүү түрдө оюнчуктар, оюнчук дүкөндөрүндө жанагындай роботтор, өздөрү сүйлөгөн, өздөрү үндөрдү чыгарган оюнчуктар аябай толо да. А оюнчуктун дагы баланын өзгөчө тилинин өнүгүүсүнө чоң таасири бар да. Ал даяр белгилүү бир функцияны аткарган оюнчук баланын мээсине зыян алып келет да. Анын баланын мээсинин өнүгүүсүн жайлантып коет, зыян алып келет дегенде ушундай түрдө зыян да. Ал бала ал оюнчуктун мисалы эч кандай функциясы жок оюнчуктар бар да, өзгөчө тактадан жасалган оюнчуктар аябай жакшы, аябай пайдалуу. Эч кандай функциясы жок, а бирок толтура функцияны аткарат ал оюнчук. Өзү бала ойлоп тапса болот дегендей. Ошол нерседен бала өзү бул менин, бул адам, бул машина деп жөнөкөй эле нерсени адам катары кабыл алып, экинчи нерсени машина катары бала өзүнүн фантазиясын иштетет, өзүнүн ой жүгүртүүсүн, өзү бир нерсе ойлоп тапканды үйрөнөт да. Ал мисалы машинадан башка оюнчук бала бул машина, бул адам деп айта албайт да. Анын бир эле функциясы бар, уже даяр. Анан болгондо дагы машина дегенде дагы уже үндөрү менен бар да, жанагындай полис машинасы, жана башка жана башкачы. Канчалык машинанын функциясы жок, канчалык функциясы жок оюнчук болсо, ошончолук жакшы. Функциясы бар дегенде мисалы өзү жүргөн машиналар жана үн чыгарган инструменттер, өзү сүйлөгөн да, куклалар мисалы, роботтор да. А биз кандай, биз эки таякчаны алып эле бири бирине, бирөөсүн кыз бирөөсүн бала кылып алып бири бирине сүйлөтчүбүз да. Биз өзүбүз анын ордуна биз сүйлөчүбүз да. А азыркы оюнчуктар баланы сүйлөтпөй, баланын ордуна оюнчук сүйлөп атпайбы? А балада аракет дагы жок да, мээде эч кандай байланыш жок, кошумча аракет жок. Себеби ал өзү сүйлөйт, мен аракет кылыштын кереги жок, ал даяр, өзү бар. Андыктан оюнчук тандоодо дагы абдан бул нерсеге кылдат мамиле жасоону мен чакырып кетмекмин да. Ошол сыяктуу кыскача айтканда, белгилүү бир функциясы жок, а бирок көп функцияны аткарган оюнчуктарды алып берүүгө жакшы. Өзгөчө эгер бул оюнчук тактадан жасалган оюнчук болсо дагы да жакшы да. Анан кийин кийинки маселе бул албетте диалог куруу, бала менен диалог куруу. Бул өзгөчө апасы менен бала өзүнүн эне тилинде сүйлөшсө дагы да жакшы. Себеби өзүнүн эне тилин билүү бул баланын өзүнүн индивиддигине дагы таасир этет да. Мисалы менин өзүмдүн эле иним, өспүрүм, ал эл аралык мектебинде окуйт да. Анан
Ага, мындай суроо бердим. Үч тилде эркин сүйлөйт. Сен англис тилинде сүйлөгөндө өзүңө кандай сезесиң? Кыргыз тилинде сүйлөгөндө өзүңө кандай сезесиң десем, мен англис тилинде сүйлөгөндө өзүмө дароо мындай эркин сезем. Анан эме деди? Шайыр сезем деди да. А кыргыз тилинде сүйлөгөндө кандай сезесиң десем, кыргыз тилинде сүйлөгөндө мындай уже денеси менен көрсөттүм, мындай болуп калам дейт да, мындай. Мындай болуп калам дегени бул бир аз кыйналам дейт да. Даже бул боюнча изилдөөлөр дагы жасалганда, азыр так эстей албайтам, адам белгилүү бир тилде сүйлөгөндө белгилүү бир эмоциялар ойгонот экен да. А өзүнүн эне тилинде сүйлөгөндө ал өзүнүн баягы баягында канында, сөөгүндө, генетикасында болгон нерсе да. Андыктан өзүнүн өнүгүүсү үчүн, өзүн дагы да жакшы таануусу үчүн эне тилин билүү дагы абдан чоң ролду ойнойт экен да. Чоң рахмат сизге убактыңызды бөлүп биздин угармандарга, анын ичинде ата-энелерге пайдалуу маалыматтарды айтып бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз Эсөө болуп программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрдүңүз. Биз бул жолу биз баланын тилинин кечигүүсү туурасында, аларды кантип туура өнүктүрүш керек деген суроолордун алкагында сүйлөштүк. Бүгүн биздин студияда мейманда психолог Нурзада Нурбаева болду, эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү жамааттык медианын эл собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.